Бир зикирди кайталайбыз, 40 миллион сооп алабыз. Даярсыңарбы? Мен бергенге даяр, алганга даяр болсоңор. Тирмизи шарифте келет, Тирмизи китеп да, пайгамбардын хадиси китеби. Тамими Дари деген, разиаллаху анху, сахаба, кыйын сахабалар, айтат: пайгамбарыбыз айтты дейт да: ман кала, ким айтса дейт: ашхаду ан ла илаха иллаллах вахдаху ла шарика лах, илахан вахидан, ахадан, самадан, лам яттахиз сахибата вала валадан, ва лам якун лаху куфуан ахад, ашра маррат, 10 жолу айтса ушул сөздү, катабаллаху лаху арбаин алф алф хасана, Аллах ага 40 миллион сооп жазат. Буну сиз бир мүнөттө айтасыз. Мынакей, мен азыр акырын айтайын, чтобы сиз дагы кайталаганга жеңил болсун. А так мындай үйрөнүп алгандан кийин бир минута, 40 миллион сооп. Азыр жердин үстүндө пока жашап атабыз го, сооп алып калайлы. Буну сиз өлгөндөн кийин эч ким айтпайт сизге, сиз дагы айта албайсыз, бирөө дагы айтып бербейт сизге. Азыр пока айтып кала турган время, мына шанс, возможность. Ашхаду ан ла илаха иллаллах вахдаху ла шарика лах, илахан вахидан, ахадан, самадан, лам яттахид сахибатан вала валадан, ва лам якун лаху куфуан ахад. Бүттү, вообще кыйын эмес. Апаңызга айтыңыз, айтсын, атаңызга айтыңыз, айтсын, бир туугандарга, туугандарга жайылты, зикир жайылты. Канча зикир күчтүү болсо, руханият, нураният күчтүү болот, ушак пушак бар жок болот. Болбосо бирөөнү сындай берип өлөбүз акырычы. Ошол бирөөнү ушу жамандай берип, бирөөнүн айыбын көрө берип, акыретке только ошонун баардыгын алып кетебиз да. А эгерде мына биз амалга келсек, Куранга, зикирге, дубага, намазга, садакага, илимге, такыбалыкка, жакшылыкка чакырып, жамандыкка кайтар, а бул бөлөк нерсе, аракет кылабызбы? Субханакаллахумма бихамдик, нашаду ан ла илаха илля анта, настагфирук.